Саламатсыздар бу урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа жана анын ал башчысы мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүнкү биздин коногубуз Руслан Ахматбек, коомдук саясий ишмер. Руслан мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Руслан мырза, өзүңүз билгендей, акыркы 2-3 күндө биздин көрөрмандарды таң калыштуу маалыматтар чыкты. Алардын бири Ош мэриясынын дене тарбия жана спорт комитетинин мурдагы төрагасы Кылычбек Саргалаев тойдо Раим Матраимовдун колун өпкөн видео чыкты. Андан тышкары да президенттин маалымат катчысы Дайыр Орунбековдун Facebook'ta маалыматы чыкты. Терс маалыматты чыгарбагылы деп жазган Дайырбек мырза. Андан тышкары Надира Нарматованын баласы УКМКнын кызматкерлери менен кармалган контрабанда боюнча. Эми бул үч маалымат элди айрым элдерди таң калтырса, кээ бир жарандар муну мен азыр биринчи окуя боюнча сөз кылып атам, Матраимов жөнүндө. Айрым көрөрмандар бул кошоматчыктын чегине жеттик деген ой менен кабыл алды да. Сиз ушул маалыматты окуганда сизде кандай ой пайда болду? Эми эл катары мен дагы аябай таң калдым. Эми мага мындай аябай өөн учураган бир көрүнүш болду. Себеби дегенде биринчиден бул баягы биздин салтыбызда көп көрүнбөгөн айрым учурларда жанагы улуулардын же болбосо улуу кишилердин тескерисинче кичинекей балдарды мындай ушундай бир ыкма менен кандайдыр бир сүйүүсүнү жакшы көрүүсүнү билдирген бир көрүнүш. Бирок менин биринчи эле мен таң калганым, андан мурун мен ошол жерде жанагы демократия үчүн күрөшүп, акыйкат үчүн күрөшүп деген мисалы Курсан Асанов мырзанын ошол жерде болгонуна аябай таң калдым да. Ошонун тою экенине таң калдым. Анан мен баягы видеону көргөндө дагы бир экинчи нерсеге таң калдым. Мисалы жаңылбасам ошо Медеткан Шерипкулович деп үнү кылып атат ошол жерде. Ал киши да барбы жокпу билбейм. Мындай баягы биз кыргыз саясатында кыргыз саясатчыларды, лидерлерди бириктириш керек, кыргыз саясатчыларды ынтымакка чакырыш керек, бөлүнүп кеттик, партиялар, саясий партиялар аябай бөлүп жиберди деген бир ой айтылып кайра кайра кайталана берет го. Бирок көрсө кыргыздын баягы салтында тескерисинче кыргыз саясатчылары балким жанагыдай мейкиндикте, эл көргөн мейкиндикте ушинтип урушуп талашып кое берет экен, а бирок той топурага чогуу бара берет экен да. Барып ошол жерде бири бирине тост айтып, бири бирине жакшылык каалап, чыныгы баягы ынтымакты көргөзүп келишет экен. Мен ошого аябай таң калдым да. Бирге келе турган фигуралар, мындай ишенбей турган фигуралар чогуу келип эле тост көтөрүп ушундай бир каалоо тилекти айтып той топурада бир жолугуша берет экен да. Ал эми жанагы жигиттин ошондой тиги кишинин колун өпкөнү, мен негизи өзүм Түркияда көп жыл окугам да. Түркияда кичүүлөрдүн ошондой улуулардын колун өпкөнү, эми таза өпкөн эмес, ал ээгине коюп чекесине койгон бир салты бар. Ал мен көрүп эле жүрөм. Бирок кыргызда бул такыр өөн учураган нерсе. Анан элдин реакциясы эмне болду? Элдин реакциясы баягыл коомчулук муну эмнеге аябай мындай тескери кабыл алды? Себеби дегенде катышкан тараптар аябай мындай
Талаш жарата турган фигураларда эки өтеңчи. Бирөөсү сот тарабынан ошондой баягы кылмышы, күнөөсү далилденип, өзү да кабыл алып, анан акыркы учурларда көңүл чордондо жалаң гана коррупция, жалаң гана ушундай ызы чуу окуялардын тегерегиндеги келген фигураны бул жигит баягы жаштар деп атпайбызбы? Жаштар деген өкүлү спортсмен анан ушундай келип өпкөнү ал өзүнчө бир актанган бир пост жарыялады, бирок деген бир чындык бар. Буну коом аябай тескери кабыл алды, терс кабыл алды да. Бул негизги мындай канчалык алар актанса дагы, канчалык муну жакшы бир ниет экенин айтса дагы, коомдо бул коомго жаккан жок. Бул өзү эле көрсөткүч. Аябай чоң көрсөткүч. Коом муну кабыл албай койду. Кабыл албаганын мен дагы туура деп эсептейм. Себеби дегенде ооба, бизде Кыргызда улуу кишини кандай гана болосун баары сыйлайт. Ал биздин каныбызга сиңген. Бирок ошол сый урматты ошол даражага барбай башка түрдүү көрсөтсө деле аны эл түшүнмөк. Бирок ошол мындай ашыкча жагынуу, ашыкча баягы азыркы заманда күч менен байлыкка мындай сыйына турган абалга келбедикпи жалпы коом катары? Ошондойнун бир көрсөткүчү катары кабыл алышты да. Ошол Кылычбек Саргылаевдин Матраимовдун колун өпкөнү бул эми жаштарга деле мындай терс үлгү көрсөтүшү мүмкүн да. Туурабы? Бул коомдогу мындай ориентирлердин канчалык өзгөрүп кеткенин, биз үчүн мындай бизден кийин келе турган муун жаштардын, өсүп аткан жаштардын эмнени туура, эмнени туура эмес кабыл алыш керектигини ошол чоңдордон үлгү катары кабыл алат да, ушул туура экен деп кабыл алып, анан ошого жараша аракет кылып, жүрүм-турумун ошого жараша өзгөртөт да. Демек ушундай кылыш керек экен. Баары бир деле эми тиги кишинин жанагындай репутациясы талаш жараткан бир нерсе, факт бар. Ошого карабай, демек биз муну кабыл алышыбыз ушундай болгону туура экен деп себеби дегенде тегеректеп турган фигураларды карасаңыз, мисалы ошол эле Курсан Асанов, ал деле муну өөнү учурткан жок да. Ал деле ошо кабыл алды, туура эле көрдү окшойт. Демек ушундай болуш керек экен деп кабыл алышы мүмкүн да, толук мүмкүн. Эми муну көргөн айрым жаштар ушундай кылыш керек го өзгөчө мындай бай киши болсо, улуу киши болсо деп кабыл алышы мүмкүн да, модага да айланып кетиши мүмкүн да мындай нерселер. Сөзсүз Мурда эң. деле мисалы биздин жаштар мындай кучакташып деле саламдашуу болгон жок мурдачы. Бул деле модага айланып кетти да, балким Кавказдан келди же башка улуттардан келди. Эң бул мындайча айтканда биздин баягыл өткөл убакта өзгөчө кайсыл биздин баалуулук, кайсыл баалуулук бизди өстүрөт, алдыга жылдырат. Кайсыл баалуулуктарга биз умтулушубуз керек. Баягы илгери билесизби? Кайсы Атамбаев убагында жанагыдай каяка баратабыз деген баннерлер аябай көбөйүп кетпеди беле? Ошол жердеги суроо каяка баратабыз деген суроону кайра бир актуалдуу кылды да. Негизи эле азыркы коомдогу сиз айтып өткөн окуялардын баары эле күнүгө ошол суроону актуалдуу кылып, бирок биздин коомдо ошол каяка баратабыз деген суроого так анык анан кандайдыр бир туурага жакын бир жооп таба албай анан акыр бул эмнеге алып келди? Бул ошол күчтүүлөрдүн мындай макам ээлеринин бийликтегилердин жасаган иш аракеттеринин баары туура дегенге алып келип атат да. Бизде мыйзам акыркы учурларда көрсөткөндөй
мыйзам кимди коргойт? Күчтүүлөрдү коргойт. Мыйзам кандайдыр бир материалдык баалуулуктарга, маканга ээ болгондорго, күчкө ээ болгондорду коргойт да. Ал эми мыйзамга баш ийүү бул карапайым калк үчүн, жөнөкөй эл үчүн, бирок баягыл ким үстөмдүк кылып, ким баш ийбей койсо болот, күч ээлери. Ошол нерсени ар бир ушундай окуя далилдеп, тастыктап, анан жаштарда жана сиз айткан нерсе, демек коомдо бир нерсеге ээ болуш үчүн ушундай нерселерди жасаш керек дегенге алып барып атат. Ошол эле социалдык тармактарда айрым биздин көрөрмандар мына кошомачылыктын чегине биз жеттик. Кээ бир жарандар түгмөн башы менен да салыштырып атат. Ушундай күлкүлүү посттор да көп да. Бирок бир жагынан күлкүлүү нерсе, экинчи жагынан карасаң мындай өтө өкүнүчтүү көрүнүш бар да. Бул окшогон көрүнүштөр тилекке каршы авторитардык өлкөлөрдө ушул жалпы коомдун мындай кул мүнөздүк дагы көрүнүш да. Себеби дегенде күчкө ээ болгон киши өзүнүн ылдый жактагыларын балким ошондой өзүнө ушундай түрдө сый урматка баягы мажбурлашы мүмкүн. Бизде көрүнгөн бул гана окуя эмес, жалпы эле көрүнгөн. А бирок ошол сый урматты талап ушундай сый урматты талап кылган киши, кошоматчылыкты талап кылган киши өзүндөн жогору тургандарга дагы ошол нерсени көрсөтөт да. Мындайча айтканда принциптер, баалуулуктар иштебей ошол убактагы кишинин көз карашы, ошол убактагы кишинин ага тиешелүү болгон принциптеринин коомдо орун алганын көрсөткүчү. Руслан Мырза, сиздин оюңуз боюнча биздин өлкө башыбыз, президентибиз, башка саясий, коомдук ишмерлер мындай нерсеге баа бериш керек пе? Мындай ачыкка чыгып, телевидение, интернет аркылуу. Себеби бул сиз аябай маанилүү бир нерсени айттыңыз да азырчы. Бизде ушул жалпы эле могу акыркы жылдары ушул биз деген баягыл коом деген мындай да, коомдук пикирди жараткан лидерлер, пикир лидерлеринин, аксакалдардын, же болбосо биз урматтаган кишилердин ой пикирине, алардын көз карашына карата түздөлөт да. Бардык эле коомдордо ошондой да. Баягыл авторитет болгон коом үчүн. Коом үчүн кандайдыр бир маяк ролун аткарган кишилер дайыма өзүнүн пикирин айтып, көз карашын билдирип, макул же макул эместигин айтып, дайыма коомдук пикир, коомдогу баягыл катмарларда бир сигнал жиберет да. Ошол сигналды коом кабыл алып, көрүп, анан эмне туура эмес экенин мындай баамдайт. Бирок ушул институт бизде аксакалдар институту, аксакалдар бир гана жаш жагынан эмес, жанагы да пикир ээлерине, пикир жасоочулардын ошол лидерлер тарабынын унчукпай койгонунан бул институт толугу менен иштебей калды. Анан акыркы жылдары бул гана президент эмес, мурунку президенттерде дагы баягыл укук коргоо органдары, сот, андан кийин ушуга окшогон баа берүү нерселер бир гана бийликтин тегерегинде болуп калгандыгы үчүн, мисалы эгер бир жүрүм-турум, бир кадам бийликке кандайдыр бир өзүнүн тобокелчилигин билдирип атса, кандайдыр бир кол салып атса, же болбосо бийликке каршы бир претензиясы бар болсо, бул боюнча сөзсүз түрдө пикир билдириш керек. Бул боюнча укук коргоо органдары, текшерүү органдары же башкалары сөзсүз түрдө реакция кылат. Кандайдыр бир жалданма кишилер, обон мисалы мурун бул ролду обон аткарып келген, ушул нерсе азыркы фейктер орун алып атат. Муну сөзсүз түрдө бирөөлөр пайда боло калат дагы, кай жайдан пайда болгону белгисиз. Анан муну мындайча айтканда коргонууга өтүшөт да. А бирок
учурларда мисалы демократияны деле жамандап атышат, аялдарды деле басмырлап атышат, зордук зомбулук болбогондой тамырлап балдарга, аялдарга, алсыздарга көбөйүп кетти. Андан кийин туура эмес кээ бир мисалы коррупция көрүнүштөрүнө деле унчукпай коюп атат да. Мисалы трайбализм боюнча соцсетте кармасаңар кээде жөңөрчөт, элди бөлүп жарып ар кандай нерселер айтылып атат, мындай коркутуулар болуп атат, жарандык активисттерге каршы, журналисттерге каршы акарат ачык айтылып атат. Мисалы аял, өзгөчө аял журналисттерге каршы аял укук коргоочулар мисалы жерге сүйрөлүп атат ары бери. Мындай акындарга каршы дагы кандайдыр бир мисалы эң манасчылар акындарга каршы деле баягы бийликке жакпаган үчүн ар кандай мындай чабуулдар болуп атат. Бирок бийликтегилер мындай көрмөксөн болуп, укмаксаң болуп коюп атат да. А бирок кандайдыр бир бийликке каршы бир сөз айтылганда, бир кандайдыр бир туура эмес карап койсоң дагы дароо реакция көрсөтүлөт да. Мындайча айтканда биздин мамлекеттин ыйгарым укуктары толугу менен бийликтин кызыкчылыгы тегерегинде гана иштеп калды да. А бул эмнеге алып келип атат? Оо, боло берет, боло берет. А бул эмнеге алып келип атат? Жалпы маанда, жалпы коом, жалпы өлкө мындай караңгылыктын ичине мындай чыланып кирип атат да. Деградацияга десек Деградацияга, ошол болот. укуктун нигилизми пайда болуп, укук иштебей ориентирлер, баалуулуктар жоголуп, андан кийин коом мындай а бул деле боло берет экен да көрсө деп. Мисалы эсиңерде барбы, мисалы Текебаев, Текебаевка убагында баягы кол салуу болгон. Ал эми Текебаев деген 70'ten ашып калган киши да, 70'тин тегерегиндеги киши, аксакал киши. Бизде качан Кыргызда аксакалга кол салчу эле мисалы кандай болгон күндө дагы. А бирок ошондо дагы бийлик унчукпай кутулган. Бирок коомдун катуу реакциясы болуп жанагы жаштар келип кечирим суроого мажбур калган да. Бул жерде бийлик качан гана коомдо бул резонанстуу болуп, коом муну кабыл албай турганын, макул эместигин билдиргенде гана баягы бийлик кандайдыр бир мажбур түрдө коомдун электоратын жоготпош үчүн, рейтингин такыр эле түшүрүп албаш үчүн ушундай реакцияларды көрсөтүп атат да. А бирок мындай бизде салт катар айланып калынган мындай бир нормалар тилекке каршы жуулуп кетти, жоголуп кетти да. Мен эсимде бар бир нерсе айтып берейин. Мен бир Японияда бир окууга барып калып, ошондо биз бир эмеге түштүк эле да, бассейнге түшкөнбүз. Анан мен баягы кыргыз сыртка чыкканда аябай мекенчил болуп калат эмеспи өтө. Анан кыргызды уят кылбайын деп бүт эрежелеринин баарын окуп, анан бассейнге барганда, бассейнге киргенде кары жаш картаң балдар түшүп атыптыр. Анан мени карай коюп эле баягы бассейндеги жапондордун баары катуу реакция көрсөтүштү да, оо деп. Анан мен чочуп кеттим, эмне болуп кеттим, эмнени туура эмес кылдым деп. Көрсө мен ошол бутума тапочка кийбей калыптырмын. Бул нерсе мен ошондо сездим, коомдук реакция аябай маанилүү экен. Ошол коомдук реакцияны кандайдыр бир шыктандырган же коомдук реакциясынын баалуулугун жоготкон өзгөчө бийлик экен. Мисалы демократияга аябай көп чабуул болуп атат, сөз эркиндигине чабуул болуп атат. Батыш деп, бузуку деп НПОлорго мисалы аябай көп чабуул болуп атат. Бирок бийлик эч ошол батыштын карызын алып, мына 13 миллиард долларга жакын эгемендүүлүктөн бери грант кредит алып келиптирбиз. Бизде көп нерсе НПОлордун жардамы менен чечилет. Көп жардам алабыз. Демократия мындай чыкканда жемишин жейбиз, жакшы эле колдонобуз. А бирок ошол НПО демократияга мисалы муфтият деле НПО мындай алып келсекчи, ошолорго чабуул болгондо бийлик көрмөксөн болуп келип атат. Бирок эмне болуп атат? Бийлик өзү отурган, өлкө отурган бутакты кыйып атат да. Себеби дегенде сөз эркиндиги, НПО, демократия бул биздин өлкөнү алдыга жылдырып келген. Биздин өлкөгө чын эле зыянды, коркунучтуу тобокелчиликти ким алып келген? НПО эмес, демократия эмес. Биздин өлкө, биз дайыма Кыргызстан кимден зыян тартып келген? Коррупционер чиновниктерден зыян тартып келген, кылмышкерлерден зыян тартып келген. Буларга эч кандай НПОнун, эч кандай демократиянын, батыштын эч кандай тиешеси жок. Мисалы сиз айтып өткөн акыркы эле жүрөктү түшүргөн окуяларды каралычы. Мына Таластагы окуя, же болбосо жана нарындагы 7 жашар байкуш кыздын
ölümüne sebep болгон. Кайсынысында демократия, кайсынысында НПО же кайсынысында сөз эркиндиги күнөөлүү. Тескерисинче биз баягы проблеманын өзү менен эмес, проблеманы ошол айтып чыгарган баягы сын пикир айткандар менен күрөшүүнү дагы эле тилекке каршы улантып атабыз да. Бул бизге жакшылык алып келбейт. Siz oşo Talas'tagı jana Narın'dagı bolgon zorduk zombuluktar jönünde aytıp kettiniz. Oşol jönünde de Dayır Orunbeков özün postunda jazıp ketti. Mında nerselerdi çıkarbay ele koyuyolu, turistlerdi çoçturbay, turizm bizde önükböyük, mınday malumat çıksa dep oşonda oydu aytıp atıttı. Ова, мен дагы окуп эми бул Дайыр Орунбековдун бул ушундай тарызды жасалган биринчи посту эмес. Бул жерде бул мурундагы Мегакомго тиешелүү бир пост жарыялаган баягыл башка бизнестин мындай дискриминацияла тургандай бир пост жарыялаганда анан бүгүн дагы окуп алып мен ушул посттун же күлөрүңдү билбейсиң, же ыйларыңды билбейсиң да. Себеби мен баягы макул эле бир пост баягы балк этип коет эмеспи кээде мамлекеттик кызматкерлердер айтып алат. Бирок мени чочуткан нерсе булардын ошол ой жүгүртүү категорияларда демек ал жерде ошондой культура, ой жүгүртүү культурасы экен. Бизди ошондой ой жүгүртүү аң сезими башкарат экен да. Эми мен ушул жанагы Түркияда жашадым деп айтпадымбы? Түркия мисалы жылына 30 миллионго жакын чет өлкөлүк турист кабыл алат. Түркиянын каналдарын карасаңыз, күндө жанагыдай кабарлар байма-бай чыгат. Эми ал зордук зомбулук болот, ал жерде терроризм да бар. Жанагы ПКК деген террорист ошондой факторлор да бар. Террористтер менен канча миңдеген киши жоготушту. Ошону менен булар чогуу жашайт ошондой нерсе менен. Мисалы Америкага деле барсаңыз, Японияга, мына булар бул өлкөлөр туристтердин агылган өлкөлөр да. Булардын да сөз эркиндикти эч ким мынтип муну чыгаргыла, тигини чыгарбагыла, кичинекей тамга менен жазгыла, анткиле тили мүлк тили эч ким чектеп коюуну оюна да келбейт да. Мындай нерсени. Деми туризмдан бул деле эми кошоматчылыктын бир формасы да, туура? Мындай караганда. Ооба, бул жерде мындайча айтканда бул эми баягыл эме мындайча айтканда популизмдин жаман түрү да. Популизм жакшы түрлөрү да бар. Бул бирок популизмдин эң жаман түрү бул мындайча айтканда жоопкерчиликти башка бирөөгө жүктөө. Эми турист келүү маселесин дагы эл чечиш керек экен да. Андан көрө мен бүгүн постта да жаздым. Ошончолук эле туристтин келүүсүнө кабатыр болуп атсаңар, анда силер укук коргоо органдарына кайрылгыла. Сотко кайрылгыла, жергиликтүү бийлик органдарына кайрылгыла. Туристтин келбей турган факторлору аябай көп. Мисалы мен караколдо иштедим. Туристтер кечинде караколго 6-дан кийин Чолпон атадан караколго кете албайт. Анткени эмнеге? Коомдук транспорт жок. Мына мен бүгүн бир тыгылышып бүгүн бир коомдук транспортко миндим. Мени менен бир турист минди. Эми ал бир остановкадан кийин түшүп кетти мисалы. Эми андан көрө ошол маселелерди оңдойлу мисалы. Документ маселелерин оңдойлу, коопсуздук маселелерин оңдойлу, инфраструктура маселесин оңдойлу, сервис маселесин оңдойлу, коррупция маселесин чечели. Ошо окшогон нерселерди мисалы ошол эле караколдогу туристтерге сервис сунган толгон токой ишкерлердин абдан көп проблемалары бар. Ошолорду чечели, жардам берели. Эми коопсуздук маселеси эң биринчи маселе. Коопсуздук маселеси, мисалы коопсуздук маселеси аябай маанилүү. Жайында Чолпонтада велосипед тепкен туристтерди машина коюп кетип атат мисалы. Мисалы мен Чолпонтада ары бери өткөн туристтерге ушул суроону аябай көп берем. Силерге эмне жагат, эмне жакпайт? Жакпайт деген нерселердин ичинде эң көп айтылган нерсе таштанды аябай көп. Мисалы таштанды көп. Ушундай сонун жерде жашайсыңар, бирок таштанды ушул маселени чече албайсыңар. Экинчи маселеси коопсуздук маселеси. Мисалы бир жерге баратсаң алдыңа машина чыгарып коет, кечинде бир жерге баргандан тартынасың деген ушул нерсени билип чечиш керек. Андан кийин анан жанагындай жаман кабар, жакшы кабар деген маселе. Эгер турист жаман кабарга таяна турган болсоңор, Израилге эч ким барбайт болчу.
teröristler менен салгылашып Египет мына Египет канчалаган жардырууну угабыз э канчалаган жардыруу болот андагандай окуп Египетке агылып кетет Түркия мына терроризм менен чогуу жашайт анан дагы бир аябай кызыктуу бүгүн Facebook'то уктум мен аны дагы бөлүштүм эгер жакшы кабарга эле турист агылсам да Түркмөнстан туристке толуп кетмек Түркмөнстан менен Түндүк Кореяда бир дагы жаман кабар чыкпайт мисалы бирок экөөнө тең турист барбайт да ушуга окшогон ой жүгүртүү анан аябай киши ошо лайк бастырайын бул мындайча айтканда булар деген коомду агартып көгөртүп деңгээлин көтөргөндүн ордуна ушундай бир мындай жеңил желпи менен мындай жаман популисттин жаман түрлөрү менен мындай өзүнчө алардын мындай жаман чолок оюнда очко топтоп атат да саясий упай топтоп атышат мындай кыргызга күйүмүш болуп ушундай жеңил очко топтоонун аркасында да бул аябай аянычтуу нерсе бул демек туризмди экономиканы ошол башкарып аткан ошол жердегилер тилекке каршы түшүнбөйт дегендик нерсе ошого күйөсүң да эми ал айтып коет балп этип коет сүйлөп коет ал макул бири же эки жыл боло берет бирок дайыма ушундай реакция Айрым биздин жарандар ушундай маалыматка ишенет да. Туура айтат, жамандасаганда туристтер келбей коет Кыргызстанга деп. Андайлар да ооба бар да. андайлар бар андайлар толтура тилекке каршы ошол нерселерди оңдогондун ордуна тескерисинче жанагы элди коомду ушундай биздин мисалы биздин коом эл аябай мындай эме да мобилдүү да аябай мындай жеңил өзгөрүүгө дагы аябай аракетчил да ушул проблемаларыбызды элди тескерисинче жардамчы кылып муну чечели ушуну бизге жардам бергиле коопсуздук маселеси боюнча таштанды маселеси боюнча э мисалы келген туристтерге маданиятты өзгөртөлү жардам бергиле дегендин ордуна э жанагы мунун жыйындысы менен күрөшүү бул эми акылга сыйбаган иш да ал айтпай анын эң билесизби дагы бир нерсе коркунучтуу макул турист билбей эле койсун а тиги айтпай эле коелу а ошого дуушар болуп аткан жанагы 7 жаштагы кыз же болбосо зордук зомбулукка дуушар болуп аткан толгон токой киши эмне жаран алар маанилүү эмеспи мейли айтпай эле коелу баягы эл билбесин а бирок бизде боло берсин э биздеги ошол нерсе маселе ошол болуп атпайбы жаран деген түшүнүккө жаран деген жөнөкөй адам деген түшүнүккө турист да кириш керек биздин жаран да кириш керек да негизги Кыргызстан ар бир адам үчүн калып биякта жашайбы сырттан келеби коопсуз өлкө болуш керек мындай комфорттуу өлкө болуш керек бейпил өлкө болуш керек да а бирок эптеп сен сойсо дагы эч тияк укпасын аны айтпа боло берет деген маселе да Дагы бир таң калыштуу окуя бул депутат Надира Нарматованын баласы УКМКнын кызматкерлери менен камакка алуу. Бул да маалымат ар кандай ой жаратты коомдо. Сиздин оюңуз боюнча мындай нерселер эмне себептен бизде ушу көбөйүп атат? Ошол эле окуяга Зулушевдин генпрокурордун тууганы да аралаш экен да. Бул да мындай жаман тенденцияга айланып баратат да. Аткаминерлердин балдары ушундай ар кандай же коррупцияга малынат, же контрабандага жана башка жаман иштерге кошулуп атат да. Эми Надира Нарматова дайыма ушул батыш бузуку жанагындай нерселерди аябай көп колдонгон депутат да чет элдик акчага деп ушуна окшогон мындай сырттан келген каржыланган деген ушуна окшогон мындай риториканы аябай байма-бай колдонуп анан мындайча айтканда тырна акчанын ичинде мекенчил болуп көрүнгөн эл өкүлү
Бирок биз канчалык Надира Нарматованы мисалы жаман жактырбасак дагы бул окуянын бир коркунучтуу жагдайы бар. Мисалы Надира Нарматова ошол сессияда аябай мисалы чиновниктерге сын айтты да, аябай көп сын айтты. Анан эртеси эле ушул окуя чыгып баласы бажыда коррупционер экени билинип кармалып атат да. Бул жерде эми бул мындай кокустукпу деген суроо бар. Кокус эле ушундай болуп калды деген суроо бар. Тилекке каршы ушул ыкманы биздин бийлик бул 30 жылдан бери аябай ийгиликтүү колдонуп келет да. Анан бул жерде принцип биз парламентти негизи чөнтөк парламентке эле айланттык. Бирок баягы эски келген инерция менен кээде парламент болгонун эстеп кетеби же эл өкүлдөрү чын эле өзүнүн функциясыны өзүнүн милдетин аткаргысы келеби чын эле өкмөттү көзөмөлгө алып баягы текшерип кандайдыр бир сын пикир айтат. Бирок жанагыдай укук коргоо органдарынын бийликтин кызыкчылыгын коргоп же болбосо эл өкүлүнү өзүнө келтириш үчүн аны кандайдыр бир басымга дуушар кылганы жакшы нерсе эмес. Бул Кыргызстанда эч качан бийликтин бутагындарынын тең салмактуулугун камсыз кылыш үчүн мындай пайда алып келген эмес да. Бул тескерисинче ар бир депутат үчүн Надира Нарматованын келген окуя эми демек мен мисалы кээ бир чиновниктерге сын айтпашым керек экен. Сын айтсам дагы кандайдыр башкача айтышым керек экен же оозумду ачпаш керек деген тийишпешим керек деген ойго жетелейт да. Эми ого бетер парламент баягы жасалмадан дагы жасалма бир абалга түшөт да. Надира Нарматованын өзүнүн жанагыдай мурунку мисалы Орус элчилигине имаратын бергени, мисалы маалымат каражаттарга чыкты, анан ушул жакындарынын коррупция болгону кармалганы, эми бул тилекке каршы бул дагы баягы жакшы эмес көрүнүш себеби дегенде менин оюмча ушуга окшогон депутаттар өлкөдөгү проблемаларды чыныгы нерселерди мындай ачыкка чыгарбай алардан элдин көңүлүн буруш үчүн дайыма ушундай жанагы батыш бузуку анан сырттан каржыланды инагент деген нерселерди деле айта беришет да. Бул эми мындайча айтканда бийликти мурунку профессионалдашкан көңүлдүү алаксытуу көңүл буруу гана ыкмасы деп ойлойм да. Бул бирок ошол нерсе тилекке каршы Надира Нарматова үчүн өзү үчүн бир мындай бир эме болду да. Ирониялык түрдө өзүнө ошол өзү казган аңга мындайча Yüzde айтканда değil desek olur. түшүп калды да. Бул нерсе биз эгер жанагы баласынын кандайдыр бир ушундай кармалганы албетте ал дагы кылмышпы кылмыш эмеспи сот аны далилдейт. Бирок ошондой кармалганы каяка алып барат белгисиз. Бирок мен айтар элем принцип катары негизи жакшы нерсе болгон жок да. Анан булар дагы ушу бир канча ушундай депутат бар кайра кайра эле ушу маселени алаксыз эле көтөрө беришет. Негизги проблема батыштын каржыланганы же НПОлордо эмес да мен жанагы айттым да. Мен көп нерседи айтып атканда ушуну айткым келет да. Биз бир улут катары өлкө катары кээ бир нерселердин атынан атап проблема НПОдо эмес, проблема демократияда эмес, проблема батыштан каржыланганда эмес. Батыш бизди эмне кыйнап акчаны берип атат. Макул берип атат. Эмне бир эле НПОлор алат. Өкмөт биринчи орунда грант ээ. Мамлекеттик массалык маалымат каражаттары өзүн алар дагы грант ээ. Бир дагы тегерекстөөлүү, бир дагы иш чарасы батыштын колдоосусуз өтпөйт. Мисалы өткөндө эле мына чыкты ошол эле Дайыр Орунбековдун коллегалары менен көрсө ошол батыштан каржыланган акча менен окуу өткөрүштү. Эмнеге бирөөгө болот да бирөөгө болбойт? Мисалы. Бирөө жазса жакшы, а бирөө жазса эмнеге окуучу? Мисалы ошол эле НПО жарандык активисттер же болбосо кандайдыр бир долбоорго катышса алар батыштан каржыланды, а КТР менен өкмөт алса ал нормалдуу нерсе. Мисалы.
Bu koş standart da, bu koş standart, bu bilinmegen menin uyat dagı işte. Sen bu yerden adam hukukunu, janagындай активисттерди төбөлөп тепсеп, ошол эле убакта барып батыштан карыз акча сураганың, эми бул кичине жок дегендей, бул кандайдыр бир принципиалдуулук деле маселеси го. Эми же сен бирөөнү жасашың керек, же барып акча сурап алышың керек, же анчалык жаман экенсиң, жаман көрөт экенсиң, жактырбайт экенсиң, анда өзүң ошол иштерди жаса, туалетти дагы өзүң сал да. Эми биз тилекке каршы өлкөбүз туалетти дагы ошол батыштын акчасы менен ачып калбадык беле. Мисалы таштандылардын урналарын карасаңар, Евросоюздун эмелери турат, эмблемалары турат. Өткөндө мен жол эмеде аялдамада туруп, жанагы пешеходдун эмеси бар го, белгиси, ошонун аркасын карасам Жапон желегин турат да. Эми бул ошолор бизге ошону орнотуп берген окшойт. Жол менен энергетиканы айтпай эле коелу, э ушунун баарын деген, анда биз деген кичине баягы улуу эл деп айтып атабыз, Манастын урпактарыбыз деп айтып атабыз, айкөлөрбүз деп атабыз, кыйынбыз деп атабыз. Анда мындай кичине принципиалдуу болуш керек го, дейм. Эми ошол эле Надира Нарматова, Дайыр Орунбеков журналисттерди терс маалымат чыгарбагыла, же болбосо депутат Нарматова, өзүңүз билесиз, убагында тиги Клооп, Азаттык, башка медиаларды жабыш керек деп чыкты эле. Ооба. Эми булар сөзү боюнча мындай нерселер чыкпаш керек турбайбы, э? Ачык. Бул биз мен ошол жаман кабарды таратпаш керек, жайытпаш керек. Албетте эч ким жаман кабар окугусу келбейт. Бирок массалык маалымат каражаттары ал кабарларды бир гана баягыл рейтинг үчүн, же болбосо кыргыздарды жамандатыш үчүн чыгарбай эле да. Ал нерсе массалык маалымат каражаттарынын эң маанилүү функцияларынан бири, коомдо ушундай проблема бар, ушуга көңүл буруп, ушуну чечпесек, бул деген мындан жаман абалга алып барышы мүмкүн деген маселени айтып атат да. А биз деген аны көрбөй койсок, мисалы сиз элестетсеңиз, маршрутканын ичинде баратасыз, бирөө-бирөөнүн чөнтөгүнөн акча уурдап атат. Мен карап туруп, жок, биз улуу элбиз, биз урдабайбыз, биздин каныбызда жок андай нерсе, биздин салтыбызга бул дал келбейт деген коюп, өзүмдү ынандырып сооротуп койсом, ал уурулук токтоп калабы? Токтобойт да. Ал маселеге көңүл буруп, ал маселени чечиш керек. Мисалы биз көп, биздеги эмнеге кээ бир нерселер чечилбей турган абалга, мындай түймөлөнүп, мындай чечилбей турган абалга келип калды. Себеби биз бул маселелердин баарын көз жаздымда калтырганбыз. Бул маселелерге убагында көңүл бурган эмеспиз. Бул маселелерди биз жөнгө салган эмеспиз. Бул проблемаларды биз башкарган эмеспиз. Бул проблемаларды чечүү үчүн биз аракет кылган эмеспиз. Мындайча айтканда, биз бул проблемаларды жок деп эсептегенбиз. Эң эле мына проблемалардын бирөөсү мына чек ара маселесин. Чек ара маселесин биз качан чече баштадык? Чек ара маселеси качан гана жанагындай агрессия болуп, согушка айланып, жанагындай биз мекендештерибизди жогото баштаганда, кой бул маанилүү маселе экен деп көңүл буруп, ошол баткенге статус берип, башкасын кылып ушундай көңүл буруп атабыз. Биз качан эмени мигранттарга көңүл бурабыз? Качан гана Кудай сактасын биз жаман кабар укканда, бир кырсык болгондо, булардын бул документтери эмне болот, эртеңки күнү эмне болот деп көңүл бурган аракет, анан унутулат бар. Унутулат. Зордук зомбулук, жетим үйлөрүндө балдарга болгон, аялдарга болгон зомбулук, сөзсүз бир Кудай сактасын бирдеме болуш керек, ошондо гана көңүл бурабыз, анан унутабыз. Биз мындайча айтканда, бизде коомдо ушунчалык абдан проблема көп, биз буларды чечкендин ордуна жанагындай эптеп эле мына бир маселени мындай ошол убакта барып баса калабыз, өрт өчүргүчтөй болуп өчүрөбүз, анан кийин эмкиге чейин унутабыз. Былтырларда качан окуя болду, жана жак кичинекей бөбөгүбүз бассейнге чөгүп кетти, ошондо бүт бассейндер текшерип, же болбосо бирөө бир тойканада отравление болсо, баардык тойканаларды бир текшерибиз, ошондон кийин унутабыз. А бирок коомдун бүгүнкү күндө биз бир нерсе көрүп атабыз:
Eğer biz bugün avalda özgürlükse, çeç gündü turuktu reformalarda, sistemde reformalarda hiç karşılaşırız gereken. Ha, en ele jakşı örneğin sot adilettiği. Ha, sot adiletliği bol boğun Sözün için birliği bolsa gerek benim için. Bravo. düzeltin. Yok. Bol boğun için biz bu problemanı takır çeçel baytağız. Anan albette Aykan'ın oğuz zaman bulup Sergi Okşakon masal malma tarajatlar ayıp çıkart, zaman görünür. Alardın canavdayı oğuzun başı için bu misalı Next TV'a kılıngan basım Next TV'a kılınan adiletsizlik canavı Dayır Orunbekov'un bu meselelerde aytpagla degeninle başka versiyası. No. No. Başka bir versiyası. No. Oşundoy başka ukması bizde bar da ülkemizde tileke karşı. Misalı Ruslan oşundoy Mirza, degen maga biz rejissör vaktimiz sonuna çıktı de bildiriyor atan. Biz sizge çoğun razıçılık bildiririz. Bizim Rahmat sevgili ağam. görermandarın emki berilir göçeyim koştoşoğuz. Sağ salamatta kalınızlar. Rahmat Rahmat. sizge. Mailimizde. Mailimiz.